Ассаламу алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяткер чабандестер! Биз бүгүн ноокаттабыз. Ноокаттан Токтомат Зулпуев айылдык аймагынан Бекзат чыкмакчы. Бекзаттын атын тартканы келдик. Мына, күчтүү ат келген окшойт, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Кандай ат болду, чогуу күбө болобуз, туугандар. Бизден алыстабаңыздар, лайк басып, бөлүшүп коюуну унутпаңыздар, туугандар. Бекзат маалыматты берет. Атты өзүңүздөр көрүп, байкап турасыздар. Жүгүрөм деп турган ат экен. Бекзат, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Аттын күчтүүсү келген окшойт, жаныбар, а? Жүгүрөм дейт го. Болду, болду, токтоп тур эми. Так, ордунда турбайт. Салам алейкум. Саламат, кандай, Бекзат, жакшыбы, ден соолук жакшыбы? Сен өзүңүз, ака. Камчы мененсиңби? Жок, ака. Мына, ака. Камчын таштадым. Жерди оюп бердиң го. Мына. Камчын таштадың. Камчын таштадым. Эми Аттын короозу келди. Вообще движениелер өрт ат экен, а? Биз мактап айлап аттык, ака. Видео менен күзөтүүсүн өзү, ака. Кандай экенин. Парламент деген ат келди, ака. Парламентпи? Парламент деген, ака, биздин жаш. Мына Алай деп туруп Өзбекстанга барып парламент деп атабыз, ака. Аттын пичими, аттын мүчөсү, ака. Мына карап. Мынакей, көрүп турасыздар атты. Парламент деген ат чыгат экен бул чыгарылышта. Мына движенияларын караңыз. Кийиктей секирет экен, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Атты көрдүңүздөр, туугандар. Ат болсо ушунчалык болор. Ат бакканга рахмат, тарбия бергенге рахмат. Ар бир жигитке ушундай аттар миниш насип кылган болсун. Токтот эми, Бекзат, болду. Ат болсо ушунчалык болор, жаныбар. Жаны оозунда экен да, бул камчынын кереги жок. Жок, ака, онун камчы-памчынын кереги жок. Мойнулары өзү субагай узун нерсе экен, э? Ака, аттын жашы боюнча 8 жашар. Токто, ушундай тура берчи. Так. Эми дене мүчөлөрүн тартайлы. 8 жашар, ака. 8 жашар. Чисто кара байыр, ака. Кара байырбы? Ат, ака. Кашкалары да өзгөчө го бунун кашкасы. Көкүрөк, Улагы, үйрү полный бар, ака. Улагы, үйрү бар. Кече Улакка салып көрсө болобу? Ооба, бул кече базар күнү чабылды. Чабылды. Ооба. Чабылып жүргөн ат. Аттын бир айыбы, ака, мынакей. Мына жалында эч бир атта багуу вообще жок. Эти жогуракпы? Эти жок, ака. А, төрт казыгы тазабы? Таптаза, ака. Мындай Улакта дөйленген жерлери бар, ака. Тарта бер. Жакындан тартайлычы. Дене мүчөлөрүн көрүңүздөр. Токто, токтоп тура азыр. Мына артыңкы туяктарына такалары да эскирип баштаптыр, Ооба. жаныбар, а? Азыр көрсөтөбүз. Наракка бурсаң, үстүлөрү кандай? Ат көрүнүп турат көз, ака. Мына атты байкап турасыздар, туугандар. Мына, ака. Мына, бир жака бурбай дегендей. Мына, ака. Э, машалла, атка көз тийбесин. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, туугандар. Ат жүгүрөм деп калды, ака. Токтот, токтот. Эми бой канча чыгат, Бекзат? Ака, өзү 70ке жакын. 65ке келип өлчөө болот. 65ке өлчөө болору. Токтот, ушундай токтот, мындай. Чаткаяктарын дагы тартайлычы. Ака, мындай ат, билесиз, мыкыл тез аттарга кызык. Бирок мындай тези минген эмес. Мындай бир келеби? Бир келет, ака. Эми бул кайсы жерден келди? Ноокаттын эле атыбы? Ака, бул ноокатта жакшы саяткер акелерим алышкан экен. Өздөрү багып туруп, жакшы пулга сатабыз деп жакшы ниет. Анан бериң деп талашып, мен алдым, ака. Ака, буну Колго жоошпу, тебип тиштебейби? Ондой өнөрү жок. Жаш балага да минсе Жерге болору. түшкөндө, ака, ат жоолошуп калат экен. Мингениңде ат уже Өзгөрөт. өзгөрүп, жин болуп калат экен. Бир Бекзат, ылдыйга кайтарып туруп, бир кайтарып туруп узатып чабып койбойсуңбу бир? Жерге алып атайынбы, ака? Жерге чабасыңбы, мындай узунураак чабып койчу. Узатып эле кое берчү ат көрүнөт. Ордунан кетти, туугандар. Көрүп турасыздар өзүңүздөр аттын кеткенин, күлүктүгүнү. Баа бериңиздер. Күлүк ат издегендерге азыр кандай жыйындарга салынганын дагы Бекзаттан угабыз, туугандар. Бизден алыстабаңыздар, мына аттын чындыгында күлүк ат экен эке, туугандар. Күлүк ат издегендерге Күлүк Парламент деп айтылды аты. Оозу катуураак, Бекзат. Катуураак ака. Ат да багуу, ака. Палбандар багып экен да. Эми ат болсо ушунчалык болор, ака. Эми, Бекзат, атты көрдүк. Ат болсо ушунчалык болор. Тездигинде аттын мүчөлөрүндө эч айыбы жок экен. Сыны дагы жакшы экен аттын. Эми баасында калды кептин баардыгы. Баасыны канча коесуң аттын? Эми, ака, буну багып, 1-2 ай баксаң, өзү миллиондук ат болот. Мен жакын эле коем. 4500 доллар, ака. 4500 доллар. 500 доллар. Анан ушул жерде дагы бир суроо: улактарга салынып жүрөт дедиң, кандай жыйындарга салынган ат? Эми, ака, бул торпок улак толук, ака. Торпок улак. Ооба. Така улак, така улак түтүп берсе керек деп ойлойм, ака. Тек улак тутат. Мына караң, эми, ака, чабып, мен буга заряд берген жокмун. Заряды 1000 экен да. Мынакей. Караң, эки жака бирде. Мындай кое бергениңде кийиктей таштайт экен да жаныбар. Мынакей, атты көрдүңүздөр, туугандар, ушуну менен биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Атка лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Ар бир жигитке ушундай аттар миниш насип кылган болсун. Саламатта калыңыздар, туугандар. Экранда көрүп турган +996 224 менен 73 69 69 номери менен байланыша бересиздер.